Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Qadirman Tezqavar kanalining ko'ruvchilari. Qutmandu kuningizlar bilan. Biz bu chiqarilishimizda sizlarga Qarasu rayonuna qarashdu Jangaraq aylindagi sotuvga qo'yilib jatgan uy bo'yicha ma'lumot bermoqchimiz. Andiqdan biz turgan yer hozir O'sh o'zgon yo'li, taqtab aytganda Jangaraq ayili. Mana bu sizlar ko'rib turgan qadimki Jangaraqdagi tameki zavodi. Ал эми бул Ош багытынан келе турган тарап. Тактап айтканда бул өзгөн жолу болуп саналат. Ал эми бул жерде өзүңүздөр көрүп байкагандай, тамеки завод менен подстанциянын ортосунан көчө келет экен. Бул Жаңарык айылына караштуу Сай маалы деп коёт экен. Ушул Сай жаңы участкасы мына ушул жерде азыр сатыла турган үйдү биз атайын Ош шаарынан келдик. Buyursa sizlerge ayağına çeyin kürsetiyoruz. Anlıktan bizim kanalımla birge bol turunuzlar. Bu Jangaraq aylındağı Kanıbek Sultanov atındağı köçöken. Negizi bu buğa çeyinde belgiledik. Tameki zavod menen podstansiyanın ortosundağı köçömenin jogorgu taktap aytkanda tüştük tarapka Kızılsu tarapka tarap kirgende buna ушул köçödön киргенде эле алыс барбайбыз. Жакын эле жерде жайгашкан үй экен. Азыр сиздер менен чогуу барып көрөбүз. Андыктан даяр туруңуздар. Балким ушул айылдын тургуну болуп, ушул үйдүн ээси болуп калышыңыздар мүмкүн. Эгерде сиздер ушул үйдү сатып алып, кутту үйдө жашап, бала чакалуу болуп той мааракелерди өткөрсөңүздөр, Тезкабар каналы сүйүнүштө болобуз. Бул Ак Ордо эс алуу борбор экен. Демек ориентирди алып алсаңыздар болот. Ак Ордого жеткенде сол жака бурулат экенсиздер. Бассейн бар. Ак Ордодо бассейн барбы? Бар. Мечит да бар экен, э? Жаңы мечит. Бул жаңы конуштун мечити турбайбы бул жерде? Мектеп кайсы жерде? Мектеп жана Жаңарыктын центриндеги мектепте болот. Жогоруга мектепке барабы? Жакын эле экен да, э? 4-5. Бала бакчасы да жакын элеби? Бала бакчасы жана жагы ошо эле, кулак сакчы. Жакшы экен. Мына көрдүңүздөр. Сууга жакын, мечитке жакын, мектепке жакын, бала бакчага жакын, эс алуу борборуна жакын, Ош өзгөн, Ош Бишкек трассасына жакын болгон айыл экен. Ал эми мына жерде көп кабаттуу үй салынганбы, кандай? 4 кабаттан бири, 3 кабаттан бири бар. Бул жерде кимдер жашайт? Элдер жашайт. Элдер жашайт. Жаңарык бул шаар экен да. Манаби жана. Кайсы мына тушта көрүнгөн мансарт түбүндө салынган үй экен. Жашыл тиники менен бери жагы тосулуп туруп, алды дубал уруп карашат да. Азыр барып көрөбүз. Жакшы жер экен. Мына таза ооба. Жолго жакын, трассага чыкса болот. Так, ушул жерге токтой бериң. Бул жерге токтойсузбу? Мына көрүп атасыздар. Урматтуу Карасуу районунун жана Өзгөн районунун тургундары, өзгөчө бул үйдү менимче Карасуунун жана Өзгөндүн ушул эки районго тиешелүү болгон айылдардын тургундары сатып алып ушул жерге жашагысы келсе керек, андыктан сиздер кызыгып туруңуздар. Мынакей урматтуу Тезкабар каналынын көрүүчүлөрү, биз сиздерге айтып жаткан Жаңарыктагы үйгө да жетип келдик. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Крышасы өтө мындай кооз болуп жабылыптыр. Тыныкеден, өстүрмөлөрү актыныкеден жасалгаланып, жакшы жасалыптыр. Тамчы түшкөн турбалары да коюлуптур. Бышыккычтан салыныптыр. Сейсмопоясы бар. Азыр ичинде канча комната бар экендигин сиздер менен чогуу кирип көрөбүз. Ал эми участка боюнча айта турган болсок, участканын жалпы аянты 6 сөтүк, айланасы бүт тынике менен темир тосма менен тосулган, алды мындай ортолору кирпичтен тумма чыгарылып, жакшынакай болуп тосулуптур. Ал эми негизи бул жер боюнча айта турган болсок, бул Жаңарык айылы тиги жактан дарыя келет. Мынал сайда кадимки Кызыл суудан, Алайдан келген таза суу дарыя ушул жерден агып өтөт. Демек таза суунун дарыянын жанында жашайт экенсиздер. Буюрса ушул үйдү сатып алсаңыздар, бул сайда Шагыл деген таш деген кеңири стройканы кеңири кылсаңыздар болот.
мына кошуналарыңыздар баардыгы үй салып уже стройканы баштап турмушун жүргүзүп атыптыр. Буюрса бул жер жакында эң жакшы айылдардын бири болот деген ишеничтебиз. Анда эмесе кеттик, чогуу киребиз. Ооба. Азыр биздин жаныбызда үйдүн ээси бар. Үйдүн документтери кандай ака? Бардыгы бар. Бардыгы бар, кызыл китептери бар. Жок, кызыл китеп алган эле биз. Бүтүн эле сан да. Архитектурдан акызылар бар. Бар жогу бар деңиз. Демек түшүнүктүү. Документтен проблема болбойт дедим. Мына айланасы мен көрсөтүп коеюн. Буюрса, мынабул жерлерге сиздер бак кылсаңыздар болот. Кошумча курулуштарды жүргүзсөңүздөр болот. Баня салсаңыздар болот. Сарай салсаңыздар болот. Эмне кааласаңыздар, эмне керек болсо, ошонун бардыгын салсаңыздар болот экен. Ал эми мына караңыздар. Кыш деле тегиз урулуптур. Фундамент деле жаман эмес, орто куюлуптур. Өстүрмөлөрүн караңыздар. Мансарт тибинде экен экинчи кабаты. Азыр чогуу кирип көрөбүз. Биз ушул эшиктен кирдик. Киргенде эле мына жерде эки тумбанын ортосуна атайын дарбаза коюлат экен. Мына ушунун тушунан бул жерге атайын гаражга орундук кылыптыр. Мына көрдүңүздөрбү? Гараждагы сон. Буюрса сиздердин автоунааңыздар ушул жерде кышы жайын турат. Гараж даяр. Мына астанасы. Тепкичти дагы бул тараптан эки тараптан чыга турган кылып сонун кылыптыр. Ал эми мына жерге өзүмдөй зонтикче жасатсаңыздар буюрса сонун болот. Азыр чогуу киребиз. Жүрүңүз ага. Так. Проект кандай экен эми? Азыр проектте чогуу кирип көрөлү. Бул жер прихожка экен. Оң жактан баштайлы. Мынабул жерде менимче тепкич экинчи кабатка тепкич чыгат экен. Мына жерде мындай айланып бияка чыгат да. Мансартка. Демек азыр түшүнүктүү. Анда мына бөлмөдөн баштайлы. Бул эмне бөлмө? Спальня болот экен. Мына спальня дагы чакан экен. Тиги батыш тарабында айнеги бар экен. Ал эми андан кийинки прихожкадан түз киргендеги бөлмө бул жер санузел экен. Ванна душ болот экен бул жер. Түшүнүктүү. Ал эми сол жака киребиз. Сол жака киргенде бул жер зал экен. Зал. Конокторду ушул жерде коноктосо болот экен. Түшүнүктүү. Мынабул жери мындай шестигранный болуп фигура менен чыгып турат. Демек түшүнүктүү. Бул жер эмне бөлмө? Кухня. Ушул залдан кирет экен да кухняга? Түшүнүктүү. Бул жерде өзүнчө терезе коюлат экен. Бул кухнянын размери деле менимче бир 4×3 ушундай чыгат экен. Бул жер эмне? Топка. Кандай дейсиз? Топка. Топка. Печка ушул жерге коюлат турбайбы? Печкалар бүт ушул жерге коюлат экен. Бул жака эшик өзүнчө. Топка отдельно эшик кирген. Демек кухняга кийин ушул жак менен каттаса да болот. Тиги сыртына көмүрдү жактан алып келесиң. Сыртка баягы летний кухняны үйүштүрүп туруп ушул жак менен каттаса болот экен. Демек түшүнүктүү. Сиздер биринчи кабатты көрдүңүздөр, урматтуу биздин көрөрмандар. Биз эми экинчи кабатка шаты менен чыгалы. Буюрса ушул жерден лестница экинчи кабатка көтөрүлөт. Бул эми мансарт тибинде проект болуптур. Мынандай брустарды таштап сиздердин каалооңуздага коюптур бул жагын. Общий площадьты көрүп атасыздар. Мынал жерде өзүнчө бир балкончо, тиги жагында асты жагында дагы бир балкончо, астана жагында дагы бир балкончо. Эми общий площадьты менимче сиздер каалагандай кылып бөлүп бөлмөлөргө уюштуруп алсаңыздар болот. Бул жагы өзүңүздөрдүн каалооңуздар экен. Туура эле айттым бага? Крышасын көрүп атасыздар. Мына жакшы карагай жыгачтарды колдонуптур. Мына ишеничтүү, бир да терек жок экен. Бардыгы карагай. Демек түшүнүктүү. Менимче эгерде жакшы планировка кылып бөлүштүрсөңүздөр мансартка экинчи кабатка сиздер
bir minimum 3 komnata düşürürseniz dört bolat eken. Minimum. Spalni, detskilerde bir tür jaka çıkarıp koysanız dört bolat. Bundan da bir komnat takılıp koysanız dört garajı. Ben erkenlemiş. Garajını yalasın. Buna gördüğünüz dört. Kurmatu görüşçüler. Birinci cana ikinci kavatların gördüğünüz dört. Buyursa patologtu gipsokartomenin klastar bu. Onun üstün jakşı kılıp cevap ikinci ataşka uyuşturup alsanız dört. Tuk sizlerdik olup. Üydün salınganı kança oldu? Bultırı salındı. Bultırı uşul vakta bitti. Demek çünkü bu üydün salınganına bir yıl kana yemi oldu. Men sizlerge en kerekli olgu malumatı aytayın. Urmattu körüvçüler. Bu üydün bağısı bugünkü günde bardık ekonomikalık bazar şartını eske alıp bağısı aytılıp çatat. Bu üydün bağısı 28 bin dolar. Som kalganca olup men hazır сразу эсептеп айта албаймын. Долларды орточо 69 менен эсептесеңиздер болот. Баасын уктуңуздар. Баасы 28 000 доллар. Бираз кеми бар экен. Эгерде сиздерди ушул үй кызыктырса, сөзсүз түрдө ээси менен байланышыңыздар. Биз телефон номерлерин сиздерге айтабыз. Sizler üyelerin telefon numaralarını yazıp alınızlar. Telefonumuzu da aytıp koyunuz aka. Kança numaranız var? Line 0772 92 61 63. Megacom'da 0559 21 92 25. Mınake urmattu bizdin kör armandar. Sizler üyesinin dağı telefon numaranı yazıp aldınızlar. Sizler Tez Kavar kanalından bu çıkarılışta Karasu rayonuna karıştı. Ош өзгөн жолунда жайгашкан жаңарык айылынын сай жаңы участкасындагы, тактап айтканда сай маалясындагы мансарт түбүндө салынган 6 сотук участкасы бар жаңы үй боюнча маалымат алдыңыздар. Бул үй сатууга коюлуп жатат. Баасы 28 000 доллар, кеми бар. Соодалашсаңыздар баасын түшүп берет. Биз сиздерге ушул маалыматты жеткиргенибизге кубанычтабыз. Ар дайым Тез Кабар каналын көрүңүздөр. Эгерде сиздерде ушул сыяктуу үйүңүздөр, жериңиздер, кандайдыр бир башка мүлкүңүздөр болсо, анда Тез Кабарга кайрылыңыздар. Тез Кабар сиздер үчүн кызмат кылмакчы. Биздин телефон номерлер 0558 86 00 11.